Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Эмне, жүрөк баспайсыздар? Мени жакшы көрбөй калдыңарбы? Ушинтип эле таштап кетесиңерби мени? Ошол болобу, ошол кылыкпы? Ошондой кылган жүрөк баскыла мага. Өзүм жакшы жүрөм, жакшы эле, ден соолуктарым баары жакшы, баары нормально. Ошо силердин жүрөк баспасаңар эле жүрөк оор болуп калат экен. Мен силерге бирдеме айтайын деп келдим. Биздин Кытайда эмне перемолол болуп атат деген кезде, азыр могу башка жердин, шаардан башка жерде учуп жүрө турган клиент таап эле вайшинин деп коет го, ошону эмне деп айтасыздар? Ошолор азыр бизге жер шарында учуп жүрөт, бакылап жүрөт, адам жандарыбызда жүрөт. Адамдар да ушу көчөлөрдө жүргөн болушу мүмкүн, бирок биз байкай албайбыз, билбейбиз. Ошол азыр Кытайда аябай эле көп болуп кетти, асманда эле учуп эле жүрөт да. Ухань, Ханчжоу, Шанхай, Уси, баары жерде Тиктокту ача калса эле учуп жүргөнү тартып аткан. Эмне, эмне бул, эмне учуп жүрөт, бул кандай неме деп ошентип тартып атат да. Ошондон кийин жакын арада Америка менен кытайлар ошону тамгасын басты. Мурун андай неме жок деп айткан болчу, бирок азыр басты, ошондой неме бар болду. Ошондой немеге бизди бакылап жүрөт, ошол учуп жүргөнү ооба бар деп басты да. Ошондо бирдеме, ал деген шайтан эмес, ал шайтан эмес, ал деген адам эмес, бирок адамдан да кыйын, аябай зор, күчтүү, башка жердин, шаардан башка жерден адамдар да. Адамдар деген адамбы же билбейм, иш кылып биз окшогон төрт, эки колу бар, эки буту бар бирдемелер да, бирок бизден аябай күчтүү, жаныбызда жүргөн болушу мүмкүн. Эгерде Кыргызстанда болуп калса, бизде Кыргызстанда көргөн жокмун, Кыргызстанда барбы, жокпу? Бизде Кытайда аябай көп болуп кетти андай. Ошол мен да көрүп калсам, дос болуп калайын деп атам. Эгерде силер көрүп калсаңар, айтып койгула мага, мени издеп келсин, дос болгум келип атат, жүрөк басып койгула.